Президент Садыр Жапаров бүгүн 2010-жылдагы апрель окуясынын жүрүшүндө каза болгондордун жакындарын жана бул окуянын катышуучуларын кабыл алды. Белгилей кетсек, буга чейин мамлекет башчысынын атына 2010-жылдагы апрель окуясында жабыркагандар, бул окуядан кийин түзүлгөн коомдук уюмдардын өкүлдөрү өз-өзүнчө кайрылып кабыл алуу өтүнүчтөрүн бир нече ирет билдиришкен. Жыйынтыгында президент Садыр Жапаров апрель окуясына тиешеси бар делген бардык уюмдардын өкүлдөрүн чогуу кабыл алды. Жолугушуу президенттик администрациянын имаратында өттү. Жолугушуунун жүрүшүндө апрель окуясынын катышуучулары жана бул окуяда каза болгондордун жакындары өздөрүнүн турмуштук социалдык маселелерин айтып, мамлекет башчысына суроолорун узатышты. Садыр Жапаров суроолорго жооп берип, өлкөдөгү социалдык экономикалык өзгөрүүлөр тууралуу айтып берди. Мамлекет башчысы менен болгон жолугушууга өлкөнүн ар кыл аймактарынан келген 200-дөн ашык киши катышты.